Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Бишкектен чыгып жаткан, таза дыйкандан чыгып жаткан бүгүнкү чыгарылыштагы алдыбызда турган тору кашка тууралуу сиздерге бир маалымат берели. Бул тору кашка минги аябай кармаганга, мүнөздөрү дагы жоош экен. Атап айтканда, бул тору кашка байтал, туугандар. Байталды бүгүнкү чыгарылышта сатууга чыгарып жатат. Бул байталдын азыркы учурда жашы болсо бышты 3 жашар, 3 жашар. Ал эми азыркы учурда боз же кысыр экени белгисиз. Арткы көрүнүштөрүнөн басымдарын, буту, колу, казыктары баары таза, ден соолугу, жеп ичи баары жакшы экен, достор. Көрсөңүздөр болот. Биринчи бап байтал издегендер, келечекте бир жакшы кулундарды алам, жакшы бир тайларды алам дегендер үчүн сөзсүз түрдө көрсөңүздөр болот. Ал эми бул байталды келечекте тууп, сиздерге жакшы бир кулундарды бергенден кийин саап ичсе да болот экен, себеп кармаганга жоош экен. Саадырак деп ээсинин айтымына караганда саадырак экен, туугандар. Мунун азыркы учурда бою болсо 1,70 плюс экен, 1,70 плюс, 1,70, мынакей таза 1,70ке жооп берет экен. Жеп ичи, ден соолуктары баары жакшы. Келечекте биринчи бап кулун издегендер көрсөңүздөр болот. Россиядан келгенине ушул бир жылдын тегереги болду дейт. Ден соолугу, жеп ичи баары жакшы. Эми бул байталдын баасы канча болот, сиздер менен чогуу көрөбүз, достор. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Бул байталдын баасы 450 000 сом экен. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, достор. Байланышка чыгып, баалашып көрүңүздөр. Негизи эле чоң байтал, чоң бээ издегендер үчүн көрсөңүздөр болот. Анда кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.